erte menen erte туруп, жумушка чейин бир сыйра аттарды карап, жем отун берип, андан кийин астын тазалап жумушка кетем. Калган учурда үйдө ата энемдер карашат аттарды. Анан ат мына күз маалы болгондугуна байланышты ат топтоодо өзгөчө чоң мээнет талап кылат да. Милициянын улук лейтенанты Сыргак Арстанбек уулунун жумушу таң эртеден башталат. Ал өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын аймактык тескөөчүсү болуп иштегендиктен көпчүлүк учурда кылмыштуулукту алдын алуу жана айылдагы коопсуздукту көзөмөлгө алат. Мекендин жүгүн аркылуу оңой эмес деген каарманыбыз кээ бир учурда үй бетин көрбөй калган учурлар арбын болот дейт. Биздин биринчи аткарган жумушубуз эрте менен эрте саат 8:30 жумушубуз башталат. Эрте менен жетекчилик тараптан бизге атайын тапшырмалар берилет. Ошолордун негизинде биз өзүбүзгө бөлүнүп берген аймактар бар, ошол жакта барып жумуш өтөбүз. Биз аймак тескөөчүлөр кылмыштуулуктун алдын алууда, жарандар менен кылмыштуулуктун алдын алууда, жарандар менен сылык мамиледе болууда иш алып барабыз. 29 жаштагы милиция кызматкери айылдагы коомдук коопсуздукту алдын алуу менен гана тим болбой спорттук иш-чараларга да активдүү катышып келет. Ал эрежесиз эр уруш жана күрөш тармагында спорт чебери наамына жеткен. Мындан сырткары Кыргыздын улуттук оюну болгон көк бөрү жана эр эңиш оюндарында да күч сынап алдыңкы орундарга жетишкен. Мен өзүм сынап көрүш үчүн былтыр 2023 жылы эр эңишке катышканда өзү эңишкен деле эмесмин. Өзүм сынаш үчүн катышып көрдүм да, катышып Алла Таала насип кылган экен, мына ушул эр эңиштен алдым окшойт, ушул медал бирди алганмын, ошондо эсимде калды. Аябай сүйүнгөнмүн, себеби мындай Улакчынын үй бүлөсү болгондуктан атамы сүйүнгөн, мындай үйдөгүлөрүн сүйүнгөнүн көрүп өзүм ыраазы болгонмун да. Милициянын улук лейтенанты Сыргактын атасы уулу жаштайынан эле спортко кызыгып эки сүйлөбөгөн жана айтканынан кайтпаганын айтты. Ал өз каалоосу менен милиция кесибин тандап академияны аяктаган. Ал эми мүнөзү оор келип бир туугандардын уулусу болгондуктан тартипти бекем карманат. Сыргак балам мүнөзү өтө оор. Адамдар менен мындай сүйлөшкөнгө өтө тез багытта мындай алып кетет өзүн өзү. Эми эл менен мына элдин кызматы да экен. Элдин кызматыны, ушу мамлекеттин иштерине деп өзү кызыгуусу менен ушу ишке өзү аракет кылды. Биз кичине түрткү берип, аракет кылдырып, жардам бердик ушуну менен ушу мамлекет кызматкери болуп иштеп атышат. Сыргак кесиптештеринин арасында да кадыр баркка ээ болгон, жумушунда чынчылдыгы жана өз ишине тактыгы жетекчилик тарабынан алкоого татыйт. Ошондой эле спорт чөйрөсүндөгү ийгиликтери райондук бөлүмчөнү сыймыктандырат. Арстанбек уулу Сыргак өзүнүн кызматтык милдеттерин так аткарып, эл менен тыгыз байланышта иш алып барып, тейлеген аймагында бет ачылбаган кылмыштар жок. Эл туура жана оң пикир менен айтып келет. Жаш балдар арасында өз деңгээлинде жумуш алып барып, жаш балдар арасында кылмыштуулукту болтурбоого аракеттерди жүргүзүп келет. Учурда өзгөн райондук милиция бөлүмү жалпы 19 айыл аймагын тейлеп 300 миңге жакын калктын коопсуздугу үчүн кызмат кылып келишүүдө. Кызматкерлер бөлүнгөн айылдар боюнча эл аралап кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча элге түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Мындан сырткары атайын нөөмөт бөлүмдө кезекке туруп коомдук тартипти көзөмөлгө алышат. Белгилей кетсек, быйыл 1 ноябрда кыргыз милициясынын 100 жылдыгы белгиленет. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Оштубу.